Көк бөрүчүлөр маркум Мирлан Сраждиновдун үй бүлөсүнө материалдык жардам көрсөтүү максатында каражат чогултууда. Атайын ачылган эсепке бир сутка ичинде 1 миллион сомдун тегерегинде каражат топтолсо, мал мүлк менен дагы жардам берип жаткандар бар. Чогулган каражатка маркум улакчы баштаган үйүн толугу менен бүтүрүп берүүнү максат кылышууда. Каражаттар Ынтымак командасынын жетекчиси Адилет Назаровдун М Банк эсебине которулууда. Сиз дагы жардам көрсөтүү иш чарасына кошулуңуз. 0705 92 92 01. Катарга кошулуңуз, бириксек, колдон келет. Ассалому алейкум, жигиттер, жамаат! Мына биз да ушу Көк бөрү мектеп дос экөөбүз да ушу Мико экенин семьясына бир жылкы хадия кылып, ушу жардамы тийип, пайдасы тийип кетсин. Ушу Мико экөөбүз бизде дагы тренер болуп, жаш балдарды бир жыл үйрөттү чогуу ошол жерде жүргөн. Мына дос дагы бир эки сөз, кел, досум. Ассалому Мико алейкум, экен. жамаат. Машалла, аябай жакшы бир иш баштап турбуз, буюрса. Башташып жигиттер. Алла ыраазы болсун. Элем баштаган эмес, аягына чыгайлык. Буюрса, Мико экен бир кыял бар болчу экен, ошо өргөсүн колунан келишсе до конца бүтүп берип коелук ошо. Мындай Рамадан айында да көп соопчулук кылайлык. Ошо, жигиттер, Алла ыраазы болсун, ушу биздин жамааттан. Ушу жамаатта салым кошуп, акча которуп, 1000 сом, 2000 сом, 200 сом, 100 000 сом которгон жигиттерге дагы чоң рахмат, Алла ыраазы болсун баарыңарга. Бир эмес, үч төрт жылкыдай болуп атат, эртең да алып келебиз деген кишилер болуп атат. Чыксындар, чыксындар. Кудайым буюрса, ушу чогуу жапа тырмак үйүн бүтүрүп берип коелу, жигиттер. Ассаламу алейкум, жигиттер! Мына Алай командасынын жетекчиси, спонсору Алмаз байке ушу Мико экемдин семьясына дагы бир ат ушу хадия кылып атат. Мына инисине айтып коюптур, Алмаз байке өзү жок экен. Алмаз байке, сизге Алла ыраазы болсун, ушу улакка чаап жүргөн, командада чаап жүргөн бир атын ушу Мико байкенин семьясына подарить этип атат. Мына инисине айтып коюптур, иниси мага тапшырганы келдим, алып кетейин. Алмаз байке, сизге Алла ыраазы болсун. Сраждиновго туруп берүү. Мирлан Сраждинов Сахап менен кайрадан эле. Мальчикти эстей тургандай кылып чапты. Мирлан Сраждинов аттын башын тартты. Баратасың, баратасың. Так, болгон оюн таласын бир айланып өттү Сраждинов. Өзүнүн тайказан көздөп барды дагы, андан соң кайра айланып, атаандашын тайказанына келди. Мирлан Сраждинов Сахап менен, ай, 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 өтүп кетти эмичи. Мыкты, караңыздарчы, бир колу менен силкип, жакшы бир өзүн көрсөтүүдө Мирлан Сраждинов. Мальчик менен, албетте, көпчүлүк көрөрмандын эсинде калган. Эсеп саны 8-1. Мирлан, кол көтөрүп кой. Жарадың ишке 40 жаш. 80-жылкы, год выпуска, объем 2.3. 80.